8-июн күнгө карай шаршемби, жылдын 159 күнү, ал эми жылдын аякташына 206 күн калат. Михаил Ломоносов 1761 жылдын 8-июн күнү сыноо маалында Венера планетасынын атмосферасына чыккан. Ал эми 1786 жылы Нью-Йоркто балмуздагы алгачкы жолу сатыкка чыккан. Айрым маалыматтар боюнча бул десерт адамзаттын жашоосунда эбак эле пайда болгон. Алгачкы балмуздак байыркы Кытайда 5000 жыл мурда пайда болуп, кытайлыктар апельсиндин, лимондун кесинделерин, анарды кар жана музга аралаштырып жешкен. Курамы, даярдоо ыкмасы жана аны сактоо сыр болуп, биздин заманга чейин 2-нчи кылымда гана Ши Кин китебинде ачыкталган. Ошондой эле Лос-Анджелес шаарында орун алган Universal киностудиясы 1912 жылдын 8-июн күнү уюшулган. 1934 жыл Фрунзе Нарын аба жолу ачылган. Эң алгачкы жолу По-2 учагы ушул күндүн таңында Фрунзеден Нарынга багыт алган. Учактар бийик тоолу Нарынга жетиш үчүн балыкчы аркылуу кеткен аба жолун тандашып, ийгиликтүү конушкан. Ошентип тоолуу аймактарды борбор менен байланыштырган аба жол ишке киргизилип, медициналык жардам көрсөтүү, илим, билим жана маданий багытта байланыштар ыкчамдалган. Менделеевдин мезгилдик таблицасында 93-чү элемент эсептелинген Нептуний 1940 жылдын 8-июн күнү ачылган. 8-июн 1944 жыл СССРде Баатыр эне ардактуу наамы, энелик даңк ордени жана энелик медал түзүлгөн. Аны менен катар эле бүгүн океандардын бүткүл дүйнөлүк күнү. Эл аралык деңгээлде океандар күнүн белгилөө маселеси расмий түрдө Бразилиянын Рио-де-Жанейро шаарында өткөн саммитте көрсөтүлүп, 2009 жылдын 9 февралында бул датаны майрам күнү катары жарыялаган. Бул күн мына ушундай маалыматтар, кызыктуу окуялар менен коштолду. Ар бир күнүңүздөр жакшылык, ийгиликтерге бай болсун.